Мон тукаласың ба? О, ништяк! Базар жоқ, брат. Я, фигня да, сгүрөсүн канч керек. Эхан тосурдың антепе, үрөт койчу мен дагы. Макул, хорошо, анан, э? Эй, биздин досубуз учуп келатат, карасаңар. Салам алейкум, жигиттер. Базар жок. Ана берчи беште. А, сен бизде эмессин да. А, сен давай. Брат, базар нет, кантучасын сен ушунтупи. Азыр мен силерге көрсөтөм. Оазистен шаурма жеш керек да? Дос, сен эмне кылайын деп атасың, а? Зажигалкасын алып кулач колуна. Чу, артка чыга. Дос, жөн антып эле койчу. Оо, сен дейсиң бизден. Оо, брат, кылба аны. Кылба. Ойни дина, артка чыга. Эйдө, үч кун, эйдө. Ой, жок, аяк үч баратат. Ой, эйдө.